Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. 2020 жыл 16 май. Кудай буйруп мынакей Калбежен үйүндө отурабыз. Бизге боркер бир тууганыбыз зекетин берген. Азыркы учурда көп адамдар Рамазан айында зекетин берип атышат. Зекет жөнүндө кичине маалымат айтып кетели. Зекет бул исламдагы 5 түркүктүн бирөөсү болу. Бул зекет көбүнчө бизнесмендерге, колунда барларга тиешелүү. Иншаллах мынакей колундагы бар боркер бир туугандар 1 жылдык зекетин бөлүп бизге 42.500 сом берди. Мынакей 42.500 сом берген. Кудай буйруса, бул акчаны Калбежебизге беребиз. Калбежеге эмне үчүн беребиз? Калбеженин 2 небереси бар. 2 небересинин атасы өтүп кетип, апасы башка бирөөгө тийип өзүнчө турмуш куруп кеткен. Ошо 2 небересинин баласынын балдарын багып отурат эже азыр мынакей. Анан Кудай буйруп мынакей ушул динди түшүнгөн, зекетти түшүнгөн адамдар бар экен, мынакей зекет берип атышат. Кудай буйруса эжеге 42.500 сомду берип атабыз. Бул эже Кудай буйруса уялам, ушу балдарыма, неберелериме ушу пайдасы тиеп турган кылам, көбөйтөбүз деп атат да. Мынакей Кудай буйруса 42.500 зекет иншаллах берип атам. Аманатты мына өз ээсине тапшырып атам Кудай буйруса. Мынакей эже зекетти алып коюңуз. Анан ушу өзүңүз боюнча кыскараак, анан неберелериңиз боюнча, анан бул акчаны эмне кылам деп атасыз, ошол жөнүндө айтып кетсеңиз. Эми биринчиден рахмат. Алла ыраазы болсун силерге. Ошо өлгөн баламан 2 бала бар, 1 кыз, 1 уул бар. Келиним эми жаш, өзүнө карап турмушка уруксат бердим, чыгып кетти. Ал 3 бала болуп калды. Аны эми ушул берген акчаңарга Кудай кааласа ушу 2 бала бутунан туруп кетсин, окууга тапшырса бирдекесине жарайбы деп уялсам деп ниет кылып турам. Кудай кааласа. Ошол рахмат ушу берген адамдарга Алла ыраазы болсун, иштерине ийгилик. Каякта жүрсө да баары аман болсун. Силерге да ийгилик. Амин. Ошо себепчи болгон силерге да Алла ыраазы болсун. Кудай кааласа муну буйруса уялам. Уяласыз. Кудай буйруса эртең чыгасызбы өзгөрүшкө? Эртең өзгөрүшкө чыгам. Кудай кааласа жол нерсе. Өзгөрүшкө каттап атат дейт го такшилер. Анан ошол жака барып, эртең менен барып, ошо өзгөрүштөн мал базардан барып, ушуга кайсы кандай мал келсе да алам. Жакшы экен. Ошо силердин бергениңерди ушул уутун үзбөй улап кетишим керек. Кудай буйруса эже. Биздин дагы мынакей ниетибиз мынакей эже уялам деп турат. Кудай буйруса биз дагы ушу ниет кылып атабыз, уялыңыз, ушу 2 небереңизге ушу мал күтүп бериңиз, мынакей бойго жетейин деп калышты. Кудай буйруса мына 2 неберesi бойго жетейин деп калды, атасы өтүп кеткен, апасы күйөөгө тийип кеткен. Анан ушундай адамдарды мынакей боркер бир туугандар бар экен, мына зекетин берип атат. Биз дагы ойлонуп отурабыз, ушу эжени тандадык, ушу эжеге берели. Анткени булардын мал кармаганга мүмкүнчүлүгү бар, Кудай буйруса. Кудай буйруса мынакей аманатты тапшырдым. Кимде ким зекетин берем десе, иншаллах бизге кайрылсаңыздар болот. Бизде дагы жетим-жесирлер бар. Күтөбүз, жардам күтүп отурган жетим-жесирлер абдан көп. Аллах ыраазы болсун. Эмне максат кылсаңыз, ошол максатыңызга жеткирсин Аллахым. Ушу зекет берген адамдын бизнесиңизге дагы Аллахым рызкыңызды көбөйтүп берсин, бизнесиңизди дагы астыга жүргүзсүн. Эмдиги жылы мындан да көп зекет бериңиз. Берешен адамдардан болсун. Үй бүлөңүзгө Аллахым тынччылык берсин, аманчылык берсин. Эмне максат кылсаңыз Аллахым ошол максатыңызга жеткирсин. Үй бүлөңүзгө, бала чакаңызга жаман баледен, жаман кырсыктан сактасын. Бала чакаңыз ушу өзүңүзгө окшоп мынакей диндеги жүргөн, өзүнүн динге салымын кошкон, ушу элди ойлогон, өзүнүн калкын ойлогон адамдардан болсун, патриот жигиттерден болсун, динчил жигиттерден болсун бала чакаңыз. Кыскасы үй бүлөңүзгө Аллахым тынччылык берсин, берекелүү үй бүлөлөрдөн кылсын, жана башка адамдарга үлгү боло турган үй бүлөлөрдөн Аллахым кылсын. Кудайым өзү, Аллам өзү жар болуп, ошо балдарга өмүр берсин, иштерине ийгилик берсин, жүрүшө берсин. Силерге да Кудайым өмүр берсин, рызкысын кошо берсин, ден соолук болгула, аман болгула. Амин. Рахмат. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Рахмат.